Бишкекте жаңы шаарча пайда болот. Жаңы автовокзал, жаңы Ош базары жана турак жай кварталы жайгашкан көп функционалдуу шаарчанын концепциясы иштелип чыкты. Мэриянын маалымат кызматы билдиргендей, долбоорлонуп жаткан шаарча Бишкектин түндүк тарабында, Сокулук районунун Фучик Василевский тар көчөсүнүн боюнда жайгашат. Аймак төмөнкүлөргө бөлүнөт. Турак жай зонасында беш кабаттуу турак үйлөр, коомдук соода ишкердик имараттары, эки жалпы билим берүүчү мектеп, үч бала бакчасы жана оорукана жайгашат. Ош базарда мөмө жемиш, тиричилик техникасын сатуу, эркин соода зонасы жана башкалар орун алат. Үчүнчү зонада электромобилдерин тейлөө болот. Бул өз кезегинде унааларды жакшы абалда жана иштөөгө даяр кармоо үчүн. Төртүнчү зонада автобустар тейленет. Бешинчи зонада Батыш автовокзалы болот. Бул аймак автобекеттин жайгашуусу үчүн ыңгайлуу, анткени ал шаар четиндеги жана шаар аралык автобустук каттамдын транзиттик магистралынын боюнда орун алган.